Мына азыр 2017 жылдын бюджетин бардык комитеттерде карап жаткан учурубузда бул маселени мен жыйынга алып чыгып айтып коюуну туура көрдүм. Бизге кайрылуулардын жарымы саламаттык сактоо боюнча кайрылуу келип түшөт да. Анын ичинде ошол эле гемодиализ боюнча кайрылуу келип түшөт. Анын ичинде ошол эле азыркы жумушсуздук күчөп турган учурда оору деген айтып келбейт экен, гемодиализ менен ооругандардын саны арбын болуп жатат. Бардык эле жарандардын жума сайын орто эсеп менен 10 000 сомдук гемодиализ кызматтарын алууга кудурети жетишсиз. Өкмөттүн өкүлдөрү саламаттык сактоо тармагы боюнча бюджеттин гранттардын азайган себебинен кыскарткан туура эмес деп айтат элем да. Ага кошумча булак табуу керек. Айтып өткөн гемодиализ боюнча бюджеттин эсебинен бекер гемодиализ кызматтарын пайдаланган жарандардын санын көбөйтүү керек да. Мага бул боюнча ондогон кайрылуулар келип түштү. Убактылуу болсо дагы биз ушу ооруган адамдарыбызды биз буларга өмүр тартуулашыбыз керек деп айтат элем. Экинчи маселе, мына мен Жалал Абад областына фракция менен бардык, элдер менен жолуктук, Ашырбек Мойдунович. Мына ошол жерде дагы эле ошо мурдагы пособия боюнча элдердин ушунчалык наразычылыгы өтө көбөйүп турат. Жылда ушу 10 жылда жанагы машинасы бир Жигулиси же Москвичи болуп калса, же пенсия алган аксакал болуп калса, мына ошо пособия азыркыга чейин ушу бербей, талаш, азыркыга чейин ушу ызычуу ушу токтобой турат да. Ошондуктан айтат элем, Ашырбек Мойдунович, ушу маселеге бир чекит койсоңуздар. Ошол жерде жергиликтүү иштеп аткан адамдар кандай иш алып барып атканын көзөмөлгө алып, элдерге түшүндүрүү иштерин жакшыраак жүргүзсөңүздөр жакшы болот эле. Эң негизги маселе ушу болуп атат. Азыркы ар бир айыл өкмөттөрдү, ар бир айылдарда ушу маселе менен элдерибиз талашып, азыркыга чейин бизге арызданып жатышат да.